Туугандар, ассалам алейкум! 105-сериядан эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып жатат. Азыр сиздерге ушул сатылып жаткан батир боюнча толук маалымат беребиз. Сатылып жаткан батир төртүнчү кабатта, жалпы аянты 56, 58ге чейин болот, эки комнат, балкондору менен чогуу кошкондо. Бул жер мына Карасуйская көчөсүндө жайгашкан. Мына ушул домдун арка тарабы, туугандар, 125 маршрутканын конечкасы да. Бул жакта мебель сата турган, үй эмеректери сата турган жер. Биздин бул жакта Нариман мектеби бар, ошол Нариман мектептин жанында жайгашкан. Бул жак Ошский район, бул жак Зайнап болуп калат. Ошол эки райондун ортосунда жайгашкан. Мына сиздер көрүп турган ушул 105-сериядагы домдон чыгып жатат сатылып жаткан батир, эки комнат, баасы 60 000 доллар, уступкасы менен, средний ремонт болгон. Туугандар, бисмилля деп баштайлы. Бул жер прихожий, бул жер зал, биздин оң тарап ата энелер бөлмөсү, бул жак кухня, санузел, бул жакта эле санузел. Туугандар, азыркы учурда бул жакта студенттер жашайт, ошого көңүл бурбайсыздар анча мынча нерсеге. Бул жактын плюстары: айнектери пластика, бул жакта трубалар деле пластика болгон. Батирдин жайгашкан жери өтө сонун райондо. Бул жак зал болду, бул жер ата энелер бөлмөсү. Көрүп атасыздар, мына ушундай кенен, чоң балкону. Туугандар, чындыгында бул жакта ушу балкон тарабын ремонт кылып алыш керек экен. Бул жер жол тарапты карайт, чоң жолду карайт да. Так, бул жак кухня. Караңыздар кухняны, мындай жакшы. Так, суунун напору жакшы, бул жактын дагы трубалары алмашкан, газ бар бул жерде. Трубалар бул жактыкы деле пластикага алмаштыр, мына көрүп атасыздар, айнектер да пластика. Бул мына Ошский район, мына жак Ошский район, бул жагы Зайнап болуп калат. Мына. Так, эми санузелдерди көрсөтөлү. Мына бул санузели. Санузелде трубалар полностью пластикага алмашыптыр, канализациянын трубасы баардыгы алмашкан экен. Бул жактачы ваннасы чугун экен, көрдүңүздөр, ушундай абалда. Мисалы, сиздер сатып алып эле, азыркы учурда, мисалы, келип эле жашасаңыз дагы болот, кааласаңыз, ремонт кылып, жаңылап жасасаңыз дагы болот экен. Бул жактын дагы полный трубалары пластикага алмаштыр. Бул жерде основной жумуштар болгон, бир гана ушул обойлорду алмаштырып, эшиктерди алмаштырып коюш керек экен. Туугандар, байланыш номерлерди жазып алабыз: 0559 20 11 20, 0550 менен 719 717. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Туугандар, ушул менен биздин видео презентациябыз аягына жетип калды. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Лайк басып жана комментарий жазып, туугандар менен бөлүшүп, группаларга таштап коюңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Ассалам алейкум, аман болуңуздар.